Bugün sizlerin nazarınızdarga Kırgız Respublikasının jalpy maalımdoo каражаттары жөнүндө мыйзамынын долбоорун сунуштап жатабыз. Дүйнөдөгү геосаясий кырдаал мамлекеттик коопсуздукту калыптандырууда жана ишенимдүү маалыматты жайылтууда. У нас докладчиком заявлен сам министр Максутов Алтынбек Аскарович. Доклад, почему министр не должен? У нас что, все время только замы должны докладывать? Это раз. Во-вторых, ну давайте тогда и все, и мы сами не будем выступать, а наши советники, помощники будут выступать, консультанты. Пусть министр выступит, он сам пришел. Пусть он доложит данный законопроект. Вопрос очень серьезный. Я поддерживаю. Коллеги, поддержите, пожалуйста. Докладчиком заявлен. Урматы депутаттар. Министр бияка келип отурат. Биз атайын министрди чакырдык ушул заседанияга келсин деп. Ну если маселеңер болсо бересиңер да. Азыр Чыңгыз мырза баштады, эми бүтүрө берсин. Президенттин өкүлү. Саламатсыздар, урматтуу төрайым, урматтуу депутаттар. Чыңгыз мырза орун басары болот. Мырзаны ошон повесткадан албай бүгүн карап берсеңиздер, сурайынчы, рахмат. Докладчы министр деп турат. Министр бул жерде турбай, өзү чыгып доклад берсин да. Конечно. Министр өзү биякта. Анда министрге сөз берейли. Чолпон Алиевна, урматтуу депутаттар, бул атайын министрлер кабинетинен сунушталганда бизден жана Минцифрадан атайын орун басарлар ошо токтом менен атайын сунушталып бекитилип берилген, ошол жооп бере турган кылып атайын мен сиздер чакырткандыңыздардан мен атайын өзүм да келдим. Урматтуу депутаттар, калыстык үчүн айтып коеюн, мынау өкмөттөн Акылбек Жапаровдон келген, бул жерде болсо докладчик деп ошо министрдин орун басары Чыңгыз Эсенкулов уулу жазылып турат. Ошон үчүн биз ошого сөз берип атабыз. А биздин отделде исполнитель болсо министр деп жазып коюптур. Айтыңыз, айтыңыз. Урматтуу депутаттар, урматтуу министрлер кабинетинин мүчөлөрү, бул мыйзам долбоору коомчулуктардан талаш тартыш жаратты. Өтө чала мыйзам долбоору. Эгер бул мыйзам долбоору кабыл алынса, анда массалык маалымат каражаттары таптакыр. Элестетиңиз, бул жерде министрлер, мамлекеттик жетекчилер, бул жерде жанагы жергиликтүү өзүн өзү башкаруунун жетекчилерин интервью алуу, алардын ой пикирин суроо, коомчулук талап кылып аткан маселени алардан ачыкта берүү да татаал болот экен. Облустардан керек болсо ар бир мекемедин баарынын аккредитациядан өтүп бүтүш керек экен. Иштебей эле коюш керек да, андай эч ким. Андай иштебей эле бүт жаап салалы дагы. Бул таптакыр, мына мен бүт анализдеп чыктым. 95% орусиянын мыйзамынан көчүлүптүр мына мен. Бүт анализдеп чыктым. Кээ бир беренелери 94%, кээ бирөөсү 98% көчүрүлгөн. Анан эми бул мыйзам долбоорун биз бул боюнча кабыл алганыбыз болбойт. Биз комитет мына дайыма ушундай чоң маселелерде кеңешип, Чолпон Алиевна, кеңешип бир мына курултай боюнча деле канча талаш тартыш маселелерди биз компромисс менен, консенсус менен чечтик. Туура, министрлер кабинетинде анча мынча жоопкерчилик болуш керек дегени туура. Ага эч ким каршы болбойт. Бирок моундай аккредитациядан өтүш керек Минюсттан, анан тиги санарип министрлиги күбөлүк дейт жана башка, анысын дагы мындай жөнгө салсак болот. Бирок бул боюнча жанагы жарандык коомдун көп талкуулар өттү, көп тегерек суулдар өттү. Алардын бир да ой пикирин укпай коюшкан. Эми андай болбойт да. Депутаттар деле министрлер кабинети менен келгенде бир консенсуска келип ушундай деп түшүндүрүш керек да. Эми анан моундай менен кантип өткөрөбүз билбейм. Бул көптөгөн массалык маалымат каражаттары бул мыйзам өтсө жабылат. Жабылат. Ошондуктан биз жок деген жокпуз, урматтуу Чолпон Алиевна. Мындай бир кеңешип, кеңири форматта бир талкуулар болуп, анан жанагы кемчиликтерин жоюп ошентип келишсин да. Ошондуктан мен сунушту айтып элем, күн тартибинен алып туралы дагы эмкиде даярданып шашпай келишсин, анан бир кенен талкуу кылалы. Бул жерде мындай журналисттердин жанагы медиа өкүлчүлүктүн дагы ойлорун угуп коюш керек. Азыр көпчүлүк медиаларды мына элдин үнүн чыгарып аткан көп медиаларды
Мындай бул мыйзам өтсө каттабай коюуга толук эме бар. Көп журналисттердин көбү акыркы учурда министрлер кабинетинде бийликке жардам берип келип жатты. Оорларды, мафияны, криминалдын баарын жүзүн ачып берип, ушулар кооптуу деп ачып берген коррупция менен күрөштү, булардын жардамы эле тийип жатты. Анан эми алардын бардыгына монтип чектейбиз деген менин оюмча туура эмес болуп калат. Бул мыйзам долбоору өтпөш керек. Ушул турушунда өтпөш керек. Бир кеңешелүү, консенсуска баралы. Анча мынча айтып аткан жана жоопкерчилик дегени туура жоопкерчилик болуш керек. Ал азыркы мыйзамдарда деле бар. Ошон үчүн журналисттер камалып атпайбы? Мындай жоопкерчилик такыр жок деген болбойт. Ар бир адам сөзүнө, жасаган ишине жооп берет. Ошондуктан бул мыйзам долбоору чала. Мындай жол менен барганыбыз менимче биздин өлкө үчүн, парламент үчүн, азыркы бийлик үчүн деле мындай айыр алып келбейт да. Ошон үчүн күн тартибинен алып муну бир кеңири форматта бир кеңешибиз керек деп ойлойм. Мен бул мындай оюм. Гүлахмат кулун айткандай күн тартибинен алып туралы, анан талкуулап бир пикирге келели. Мына курултай боюнча деле канча зыч болдук? Жүз коргонбайч. Акыры келип бир пикирге келдик да кабин менен. Күн тартибинен алып туралы, муну бир кеңири форматта талкуулагандан кийин анан алып чыгалы, буга шашылыш жок. Рахмат. Рахмат, урматтуу депутаттар. Азыр силердин берген сунушуңарды доошко коем. Ошого чейин бир нерсени айтып коюшубуз керек. Биз ответственный комитет эмеспиз. Азыр биз карап туруп социалдык комитет. Социалдык комитеттен анан ушул баардык маселелер профильный комитетинде чечилет. Бирок силер азыр доошко кой деп атасыңар, мен доошко коем. Ага чейин министр сөз сүрүп атат. Урматтуу Чолпон Алыевна, Жанарбек Коңшубекович. Сиз туура айтып атасыз, жанакы аккредитация эмелер боюнча башка комитеттерден өтүп атканда дагы биз бүт баарын эске алдык. Бул боюнча биз өзгөртүүлөрдү киргизип жатабыз. Могул азыр основной концепциясын алып алсак, экинчи окууда, үчүнчү окууда бүт көп сиздердин сунушуңуздардын баардыгын эске алып туруп киргизип атабыз бул боюнчачы. Ошону колдоп бериңиздерди өтүнөм. Анан биз өзүбүздүн комитетибиздин чечиминде дагы карап көрсөңүздөр, биз бүт баардык ошол мыйзамга каршы келген нерселердин баардыгын биз өзүбүздүн комитетибизге жаздык. Биз ошол жерде айтып атабыз, общественный слушание өткөргүлө, элдин бүт баардыгын чакыргыла, сүйлөшкүлө деп. Эми биз не ответственный комитет болгон үчүн биз мындай эмени бере албайбыз, бирок биз мындай рекомендацияны характер берип атабыз. Бирок азыр депутаттардан түшкөн бүгүнкү күн тартибинен алып коюу боюнча маселени доошко коем, доош бериңиздер. Макул. Каршы. Анда бул маселе өттү, күн тартибинен алынды бул маселе.